Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат чергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Кеңеш айылдык аймагынын Кызыл Аскер айылынан салам айтабыз. Кызыл Аскерден Алмаз чабандоз эфирде, биз менен бирге болуңуздар. Кандай ат чыгат, сиздер менен маалыматына чогуу болобуз. Лайк басууну унутпаңыздар, туугандар. Алмаз жакшы аттар чыгарып жүрөт. Эми маалыматына чогуу болобуз, лайк басууну унутпаңыздар. Алмаз, ассалому алейкум! Келишкен ат чыгат экен, субакай келген, узун сындуу, сыпаттуу ат чыгат экен, а, буюрса? Ооба. Саламат, иштер жакшыбы? Аттын зору келип калыптыр, буюрса. Зору. Канча жаштагы ат чыгат эми, Алмаз? Бул элитный дончактан, ака. Элитный дончак тавролору мененби? 03 деген тавросу бар. 18 болсо, ошондо канча болуп калат жашы? 6 жаш. 6 жаш. Жал куйругун тартып коелучу, мына тавролоруну. Жал куйругу да суюк экен, а, баягындай. Куйругу суюк. Оригинал дончак. Оригинал дончак. Токтойчу, мына тавролорун тартып коелу. Конзаводдон чыккан экен да, мындай элитный дончак болсо. Конзаводдон чыккан. Туяктары таза. Туяктары таза. Мына жерде чыгып турат. ПЗ деп турат, а? Ооба. Баягы дончактардын көбүндө болуп калат. Конзаводдун өзүнүн эмес тавросу. Ооба. Бренд. Эмесинде дагы бар дедиң, ээрдин түбүндө. Мына атты көрүңүздөр, туугандар. Дончак издесеңиздер, дончак сүйүүчүлөргө. Ат ордунда тура албайт окшойт, жаныбар. Болду, болду, эми мындай бир жакшы маалымат берип алайлы. Буроолору дагы жайында экен. Ат чабылып жүргөн ат окшойт. Ооба, ака, чабылып жүргөн ат, ака. Бир токтотсоң эми. Жакшы конзаводдук, ошондо ростовский болуп калабы, Ростовдон келген? Ростовский экен, ооба. Келген маалыматтар боюнча ушундай, ака. Бул эме бой боюнча канча чыгат? Бою боюнча, ака, 1,63кө өлчөп ала берет, ака. 63кө өлчөп алат. Тени башына, жебичине жооп бересиң. Жебичине жооп, ака. Эми кандай улактарга салынып, чабылып турат? Ака, эми улактарга, мына аламан улактарга чабылып эле жүргөн ат, ака. Аламан улактарга чабылып жүргөн. Ооба. Ишеничтүү, уят кылбайт. Ака, уят кылбайт эми, тааныш. Секин бастырчы, мына аркаларын, чаткаяктарын көрүңүздөр. Өзүңүздөр көрүп байкагандай эле аттын бир жакшысы чыгып атат. Баасына дагы сиздер менен чогуу болобуз. Атты азыр ушул күндө чапса болобу? Ат бир аз туруп калды да. Бирок эмеси минип Кое берем, кое берем. Текшерип ала берет. Ооба. Кличкасы кандай аттын? Ака, кличкасы мен Тумар деп койдум, ака. Тумар деп койдуң. Ооба. Тени башына, жебичине жооп бересиң. Ооба. Тээп тиштебейт. Тээп тиштебейт, ака. Тени баш сыртына чыгып эле турат, ака. Кандай улак болсо дагы жооп чаап бере берет. Алган адам рахматын айтат, кудай кааласа. Мындай буроолорун бир жакшы көрсөтүп койчу азыр, мындай кичине узагырактан тартайлы. Мына мүчөлөрүн байкаңыздар Тумардын. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле жакшы ат экен. Ошол жерден буроолорун көрсөтүп, жаныбар. Мына атты өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Мына скорость эми байкаңыздар. Чабып дагы көрсөтүп берип атат чабандоз. Ат жакса, Тумар жакса, байланыша бересиздер ээси менен. Баасынан сиздер менен чогуу болобуз. Болду, жаныбар. Мына жал куйругунан дагы, тавролору дагы көрүнүп турат. Чаппадың деп сурашпасын. Ат чабылбады дегендерге деген, а? Ооба, ака. Эми Тумардын баасын айтчы, Алмаз, баасын канча коесуң? Баасын эми атка карап эле, алганыма карап коем. Келгенине карап коюлат. Ооба. 4800, ака. 4800. Кеми бар. Кеми болот. Ооба. Номерлерди айтып өтсөң? 72 менен. +996 772 менен 77 13 93. 77 13 93. Доставкалар болот, а? Ооба, ака, доставкалар бар. Токтон мындай бургун дагы баягы жамбашында таврону дагы көрсөтүп коелу. Жал куйругуну мынакей, туугандар, көрдүңүздөр. Тумарды колдон чыгарбаңыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Саламатта калыңыздар.